Ош менен Бишкекте эле, бүт Кыргызстанды карай элекпиз. Ош менен Бишкекте эле канча объект бар салык төлөп аткан, соода сатык боюнча, кызмат көрсөтүү боюнча деп келгенде эле мен сурадым, 7400 дейт. Анан орустардан суранып, 2ГИС деп коет экен, геолокационный информационная система, такси өзү алып бара турган ошо адрестерди реклама кылыш үчүн биздин бизнесмендер 2000 сом төлөп, ошо базага кирет экен. Москвада, биздин налоговыйдын базасында жок. Ошо базаны алып келип карасак, 53 000 объект бар экен. Азыр мына 2,5 айдын ичинде бүт Бишкек менен Ошту жөө кыдырып атып, участковый налоговый инспекторлор, участковый милиционерлерге рахмат, алар дагы бизге жардам берди, 44 000ге чыгарды. Ушу 44 000 бизнесмендерди, ошо соода сатык түйүндөрдү учетко койдук. Контрольно кассовый машинени кое элекпиз, оборотун биле элекпиз. Бирок учетко койгондон кийин эле НДС жана бөлөк салыктардын көлөмү бир айда 3 миллиард сомго көбөйдү да. Ошондуктан биз учетко алабыз, баарын контролго алабыз жана салыкты төлөттүрөбүз.